келишет келишпейт дегенде биз турмуш курууда кийлигише албайбыз. Аны биз айтпашыбыз керек. Себеп дегенде Кудайым билет, нике кайып деп коет. Бизде 4 нерсе кайыптан болот. Кошуна кайыптан, дос кайыптан, ошондой эле нике кайыптан болуп, ошол 4 нерсе кайыптан биз кийлигише албайбыз. Бирок ошол эле учурда сага туура келген же болбосо сенин энергияңа төп келген ал мынтип коет да, жылдызы келишет деп коет го. Ошондой энергиялар бар. Эгер сен ишкерлик кыла турган болсоң, мындай алышыбыз керек да, турмуш курууну эмес, бракты эмес, биз мындай алышыбыз керек. Эгер сен тандем кыла турган болсоң, бирөө менен бир иш кылган жатсаң, команда менен эмес, мисалы партнер деп коет да, экөөбүз бир строительный компанияны алып жатабыз, же болбосо бир ресторанды ачып жатабыз да. Ошондо сен ким менен иштешиң керек? Эки адам бир иш кылган жатса, эгер именно сенин туулган күн айың жылың айыңдагы, мисалы сен 8 болуп атасың, же болбосо 8-inde төрөлгөндөр, 26-сында төрөлгөндөр менен, мисалы жигит менен сен иш алып барбайсың. Болбойт. Потому что экөөң тең өзүңө тартасың. 8 өзүнө алат. Анткени 8-ин энергиясы материалдык болгон үчүн өзүнө тартат. Бул дагы сенин жагыңда партнер дагы ошондой. Эгер сен ушул партнерлукту ким менен алып барсаң болот, сеникинде 13, 14-үндө, 23-үндө, 5-inde төрөлгөндөр менен алып барсаң көбөйтөт. Материалдык сен эсеп кысапты ордуна коюп турган үчүн буларда бизнес аябай жакшы кетет. Ошон үчүн биз 5-ти алсак, 6-ны алсак болот. 6 бул инвестиция, турганда эле тартылуу күчүнө ээ болуп турат да. Ушундай алсак болот. Анан 4 менен 8, 4-үндө, 13-үндө төрөлгөндөр, 31-inde төрөлгөндөр менен аябай жакшы партнерство болот, потому что бул креативность берет, экөөңөр тең окшосуңар. Бул жаңы проекттер, жаңы маркетинг пландарды берип турат да. Ошондо бизнеске совместимость, шайкештикке, гармонияга алып келет. Гармония бул шайкештик, ийгиликке жетебиз да, ошондой. Эгер сен өзүңдүн датаң менен боло турганда жок. Себеп экөө тең өзүнө мынтип тартып турат. Ошон үчүн партнер болгондо дагы ошону карайсыз. Анан жана жеке жашоодо дагы ошондой өзүмдүн эмеме үйлөнүп, өзүмдүн парымды ошондой деп айтабыз. Ошондо биз 7 өлчөт бирге депчи. Анткени экөөңдүн тең программаң мындай окшош. Кандай кылышың мүмкүн? Анткени 100% бири-бирине келгендер жок да. Анткени мына мен билем мен чечем деп атсам, сен келинчең деле мен билем мен чечем деп турса, кандай болушу мүмкүн? Бул тоже кыйын немеге алып келет да. Ошондуктан Кудайым бизге алат да, бир жакшыга бир жаман деп мынтип кошуп коет. Эгер сен ошондой өсүп өнүгүң келсе, макул болуп кошуласың дагы, көбөйтөсүң. Жок, мен дагы өзүмдүкүн докажу десе, экөө бирдей ылдыйга келет. Ылдыйга кетет да, өсүү болбойт. Андыктан биз алабыз дагы мындай капталда болобуз. Же болбосо мындай макул сиз айткандай болот деп, макул болуу менен гана, согласие менен гана чечимге келсек болот да. Атак ушул нерселер. Мынтип дайыма. Бул дагы өтө маанилүү жашоодо. Өтө маанилүү. Сандардын негизинде карап, сандардын призмасы менен карап туруп жасаса жеңилдик болот да. Мен ойлодум ушундай болот деп жасап алабыз, же болбосо ишти баштап алабыз. Анан бир ай, бир жума банкрот, ажырашуу, ошол нерсе болгондон кийин анан антпей калды, минтпей калды деп күнөөлүүлөрдү таап коебуз. Жаман жакшы жок, жаман жакшы адам жок. Жаман жакшы иш аракет бар, действие наше. Мен жасаган ишимден эле ал келип чыгат да. Ушуну билишибиз керек. Байермен алып сатам. Ушундай менин телефон номерим кайсыга чыгыш керек? Мен соодам жакшы жүргөнгө, же болбосо мага клиентти алып келгенге. 700 01 01 81. Ошо суроолоруңуздарды бериңиз. Өзүңүз жөндөп билгиңиз келип атабы, жеке жылыңыз жөндөп билгиңиз келип атабы, атыңызды билгиңиз келип атабы, учурдан пайдаланыңыз.